Тугандар, eençilikке мал кылганга койлорду көрсөтүп беребиз сиздер. Кой кылам деп атсаңыздар, могу видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Биз Бишкек шаарындагы Дордой 2 конусунда турабыз. Талаага айдап чыктык. Бул жерде 7 баш кой бар. Бирөөсү эркек козу кочкор, жетөөнөн сырткары могу 2 эгиз козулар. Могу да, тура экөө кичинекей эгиз да. Ооба, бирөөгө бергенбиз. 3 тууганда бирөө. Үчем тууган беле? Бирөөсүн берип салгансыз. Жүрүң шепем. 6 так, бул жерде негизи могу эркек козу мына бул жерде жүрөт мына. Андан сырткары 6 ургачы бар. 6 урга мына 2 чоң койду көрүп турасыздар, мощный койлор. Анан экөөнүн ортосунда мына быйылкы козу экен ушул. Ярка, орусча айтканда. Ярка, переярка дагы эмес, тоокту дагы эмес да бул. Солук молук эмес, ал чисто ургачы. Быйылкы козу экен, эртерээк туулган. Тиш жарелек, э? Анан муногу эркек козу, муногу менен муногу токтулар да, э? Мына токту бирөө. Мына чегеде чоң койдун жанына кирди. Муну эркек козунун алдында кетип аткан. Ошо экөө эгиз бе? Эгиз ошол экөө. Мына эркек козу менен тетиги чекедеги мына ургачы, токту экөө эгиз экен. Кызыл койдун балдары. Кайсы кызыл койдун балдары? Мына экөө эгиз. Мына ортодо чоң койдун козусу экен. Мына ошон тетиги чоң ургач козуңузчу быйылкы деген. Жанакы быйылкы деген чоң козуңуз. Мына чоңго, ортодо кетип аткан. Ооба. Ал деле шаралек да, мына 1 жаш боло элек да. Ал кайсынын козусу? Ал мынанын козусу. Мына чоң койдун ба? Бооз койду. Кайра качтыбы? Кайра качып, бул туйын деп турат азыр. Муногу быйылкы козу, муногунун козусу экен. Бул кой кайра бооз экен. Кайсы койлоруңуз кочкордон токтогон эми? Ушу койлор сатыкта экен туугандар. Жактыбы, жаккан болсо байланышыңыздар. Кайсы койлоруңуз качкан? Могу бооз болсо. Андан кийинки муну качкан. Четтеги качкан. Кайсы мына экөөбү? Чекедеги экөө мына чоң кой менен жана чекеде токту. Кандай кочкордон качты? Мына жактан Карбада жүргөн түп туугандардын кочкорунан качып келген досум. Досуңуз ба? Жакшы эле кочкорбу? Муну өзүм дагы сатылгыча тууп калса жакшы эле деп атам да, коруту. İçine жакшы нерсе чет да, буйруса Кудайым буйруса. Чоң кой бе, бооз кой? Бир буйунда эле калды, бир 10 күндүн. Мына козу да, мына быйылкы экен мына. Мына быйылкы козу экен, мына онун баласы. Быйылкылар мыналар, мына экөө эгиздер мыналар. Кайсы? Булар дагы? Булар ушул эгиздер. Мына булардан чоңураак. Мына экөө эгиз мына. Мына азыр башка мына эки быйылкылар экен. Тиги чоң козу да мына чоңураак тиш жарылы экен, могу точно токт экен. Бул токту экич. Ушулар. Тиги болсо ушуну мына бул алдыда койдум баласын, артта чоң козучу. Анан тиги кызыл баш актөгөл кетип аткан ошол 3 тууган, мына бирөөсү. Арык кой, алдыда. Арык кой. Бирок здоровьясы булардан да чоң болчу. Былтыры ошол 110 килограмм ошондой эт бергенде. Коюң 110 килограмм болгон, ошо чекедеги арык кой, а? Ошочу 3 тууган да? 3 тууду да ошол. 3 тууп. Анан мына козусунун куту кичинекейинде чип кетти же эмне болду? Бул азыр кандай, жүрүш кыйналбайбы? Таңдымдек. Жок, жүрүш эң семиз козу ушул өзү. Кийик ко кийик. Кана бул эки тиш, бул 3 тууган кой. Муногу шошонун жанындагы муну менен муногу эркек козу быйылкы эгиздер экен. Жанындагы могу гигант козу тиш жареле экен. Бул муногу койдун козусу экен. Мунун козусу кайсы? Эгиздер. Муну эгиздер, а жанка. Мунун энеси? Бул эки тиш экен. Анын энеси жок, ал неме болуп кеткен. Сатып жүргенсизби? Жок, ал союлуп кеткен ал. Ал карыды да, ал чоң кой болчу. Союп салгансызбы? Шепем, буларды кандай сатасыз? Мен айттым эми 3 жакшы коюңуз бар экен дедим. Эки чоң коюңузду айтып атам. Мына кой менен тетиги кой. Анан мына чекедеги ургачыңызды айттым да, мыктыларды да. Эми балалары ар кандайбы, же дүңбү, же майдалап коесузбу? Эми мен буларды себеби мен жаңы эле айтып кеттим, бисак айтпадымбы?
Мен немеде Алата совхоз жакта мына кой таш жакта дачам бар да бийим. Ошол жакта жүргөн койлор. Каникулда эми балам окуу башталганына байланыштуу эле сатып жиберейин деп атам да. Ал жактан уже бул жака шаарга келишти, окушат балдар. Балам карап жүргөн өзү түгү булар Барансовканын койлору да. Барансовканын койлору булар. Жаштары кандай койлор ма, чоң койлоруңуз? Булар 2,5 жашта, ушу койлор, а? Өткөн койлору. Күч малы да 2,5 жаш. Өтө күчтүү мал экен. Так, булардын бааларын кандай койсуң? Баларын эми мен общий эле бир кой туруп эле сатып берейин деп атам да. Дүң баабы? Ооба, дүң баа эле, дыйкан баа эле. Так. Эки кичинекей коозу, бир эркек коозу 6 кой экен да, мындайча айтканда. Ошондо чоңдор жалпылап айтканда эки кичинекей коозунан сырткары 7 баш экен да булар ошондо. Ошондой. Эми бир баа айтыңыз анда дүң сатсаңыз. Эми ошол буларды баарын дүнгө ошол 200гө сатып берейин деп атам. 200 миң сом, а? Ооба, 200 миң сом. 200 миң сомго 7 баш. Анан мындай кээ бир адамдар Жүрүңчү кана. мен алам, мындай деп калган болсо, анда билесиңер, чоң койлордун баалары кандай болуп атат. Мыналардыкы? Булардын баалары кандай болуп атат, элдер өздөрү деле көрүп билип атышат эми мына порода койлордуку. Мына үчөө. Үчөө мыкты дедим да, менчи үчөө. Эми чем башка мындай бизнесмен немесине караганда арзан эле баа койдум го дейм. Бирок койлор жакшы койлор, не подарок. Үчөө не Мунун подарок экен. ичиндеги козусу буйруса, Кудайым буйруса бир 10 күнгө жетеби, жетпейби билбейм эми. Туйба жакында? Жакында туйт да. Ошонун козусунда буйруса, Кудайым буйруса жакшы түшсө, ушунун козусу жакшы түшөт. Бирөөсү бооз экен да, даяр бооз. Даяр бооз. Тиги деле бооз, чоң кызыл кой дагы бооз. Тиги токту дагы бооз ошо. Эми бул койлор ачыгын айтканда эми кымбат койлор. Мынагуларчы, үчөөсү. Жакшы эле акча болот. Эми баарын 200 миңге койдуңуз. Ооба, 200 миң. Эми мунагу 3 койду мен алам дегендер көбөйүп кетет да. Эмне дейсиз аларга эми? Эми Бөлүп алам дегендер. бөлүп алам дегендер болсо эми ал жагында байкап көрөбүз да. Мунуга эсептеп туруп анан бул Абалга жараша. Ооба, абалга. Эми берки кызыл кой деле кудду ушундай эле чоң кой болгон. Просто эми 3 эмди элестете бергиле. 3 козуну багышты. Кууратып токтоп. 3 козу болчу, мунун бирөөсүн бердик. Анан мына азыр экөөнү. Эми кичине өзүнө эми келди да булчу. Болду туугандар. Ысыкта билесиңер, койго жем берсең дагы ысыкта семирбейт. Семирбейт. Азыр талаада эле өздөрү эле семизде жакшы койлор. Абалы жакшы бир чем эми бул дордойдо жүргөн жок да бул ашчы. Дачада жүрдү мына. Жакында эле келди бул. О, мына кече 10 күн болду эле келгенине. Балам мына уже школго даярдап, бала чака көчүп келдик да. Болду анда. Кой таш жакта жүргөн койлор экен, ошон үчүн эттүү экен. Анда эмесе бир баасын чагыңыздар, жаккандар болсо келип туруп кетип калыңыздар. Видео жыйынтайбыз. Ушу баарын 200 миңге коштур. Могу экөөсү дагы бир кой бооз экен. Анан дагы бир кой менен дагы бир токту качыптыр. Мындайча айтканда, өзүңүздөр сүйлөшүп, баарлашып, сөзсүз жаккан болсо байланышып көрүңүздөр, экран астынан номерге чалыңыздар.